Тынчтык жана Толума мырзалар кошуналар. Алар мындан 5 жыл мурда биргелешип иш баштаган. Айыл жергесинде ишкердикти өнүктүрүүгө аракет көргөн элет активисттери мал бордоп семиртип сатууну жакшы жолго салган. Буюрса быйыл 5-жылга кетип атат. Ошо эмгек менен акырын иштеп атабыз. Анан саан уйлар сүт багытындагылар. Ол уйлар мисалы 30 литрден сүт берет. Суткасына. Сименталдармы уйлар? Ама букалардагы Россиядан келген букалар, булар да симентал букалар. Анан биз өзүбүздүн местный уйлар, местный букаларыбыз да. Толуман Бейшенкул уулунун айтымында алгач кулпунай өстүрүп, андан түшкөн кирешеге мал чарбасын өнүктүрүүгө өткөн. Гектарлаган жер иштетип мол түшүм алган элет тургуну өзүнүн аракетин мал чарбачылыгында да сынап көрүүнү чечкенин айтат. Көбүнчө эле базардан алып келебиз малды. Андан кийин 5-6 ай, 7 ай негизи жашына жараша болот. Кээ бир жаштарын болсо 8 айга чейин кармайбыз. Баягы весовой жаштары өйдө 2 жаштан 1,5 жаштан өйдөлөрдү бир 6 ай, 7 ай бес алышына жараша болот. Биякта көбүнчө ангус бар, анан монбилат деген, анан көбүнчөсү негизи местный породадагы эле букалар. Вестери болсо азыр молар 400-дүн тегерегиндеги 450-ге чейинки килограмм берчү, эт берчү букалар болду. Арты болсо, бир Кудайым буйрса бир 300дөн өйдө. Азыр молар 300дөн өйдө берет да. Кошуналар базардан мал сатып алып, кеминде 6 айга чейин бордоп, анын баасын чыгарып сатышат экен. Алар ар дайым кеңешип, малдын асылдуулугун жогорулатууга, сандан сапатка өтүүгө жана калкты экологиялык жактан таза эт продукциясы менен камсыз кылууга аракет көрүшүүдө. Негизи айыл жергесинде кармайбыз, ошо бордойбуз. Анан баягы кичине жыт болот экен, ошол өкмөттөн Кудайым буйрса жер чечип беребиз деп атат. Ошо четке айылда бир 10 чакты бала бар. Мал бордогон, эт өндүргөндөрдөн. Ошо этти жакшы өндүрөлү деп, ошо жер маселесин чечип берсе, Кудайым буйрса бир жакшы бир комплекс куралы деп атабыз. Ошол жерде бойний болот, бардык эт багытындагы, сүт багытындагы малдарды кармап, эт өндүрөлү деген ойдобуз. Алар алдыда заманбап мал бордоп семиртүүчү жана мал союп кайра иштетип сатуучу жай курууну мерчемдеп жаткан кездери. Кошуналардын мындай аракети ишке ашырылса, ондогон иш орундары да түзүлөрү күтүлүп жатыптыр. Жанара Сагындыкова, Асылбек Касянов, Жети Өгүз району.